أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمتو جماعة ورمتو تغندر بارنزرغا سيد الأيام حج المساكين كندردن ولوسو بلغن мискиндердин ажылыгы болгон жума күнүңүздөр баарыңыздарга куттуу болсун урматтуу туугандар алла субханала таала биринчиден сиз менен бизди дүйнөгө эмне үчүн жараткан ошол максатты бир эскерип алсак алла таала берекелүү куранында инсандарды жана жиндерди өзүбүзгө ибадат кылдыртыш үчүн жараттык деп берекелүү куранында алла таала баян кылган демек дүниедегі инсаният жана жиндердин кыла тұрған, дүниеге жаралып қыла тұрған иштери аға құлшылық құлу, ибадат құлу ғана. Емес сиз менен біз бүгін аллахты таанып Аллаға толық құлшылық кыла тұрған болсақ, анда аллах субхана тааланын алдында пенде чынығы инсан болуға татықты боламыз. ал Kaysı bir insan dünyaya jaralat, birok özünün maksatını atkar basa. Başka çatkan da Allah subhanahu maksatını atkar basa. Özünün kızıqçılığını da ceşasa. Malın, dünyasının maksatını da jasasa. Anda ala, ular, Allah taala uların Allah al adamdardı Kur'an'ında an'am bal azal. Alar canı varsa belki malardan da tümün rök bayan kılgan. maksat kılgan insan Allah'tan aldığında жаныбардан да төмөнүрөөк болуп эсептелинет ошондуктан туугандар ар бир инсан билүү зарыл ал ибадат үчүн дүйнөгө келген ал аллага кулчулук кылуу үчүн дүйнөгө келген демек ар бирибиз ушул максатты түшүнүп жашасак биз жана урпак чындыгы инсан чыныгы үммөт болуп бейишке татыктуу инсан боло алат албетте алла таала Құранында мал жана бала чака бул жашоонун кооздугу деп баян кылган ошол кооздук сиз менен бизге зарылчылык болгон себептен сиз менен биз кылып жатабыз бирок инсан баласына алла субханала таала жаратып аға закон болгон Құранды жана берекелүү хадисти сиз менен бизге эреже жана закон қатары берген ар бирибиз кайсы кесиптин ээси болбойлу соодагер болобузбу дыйканчылык кылабызбы башка кесиптин ээси болобузбу ошол ар бир өзүнүн кесибинде алла таала көрсөткөн укуктар бар башка бирөөнүн малын жебөө башка бирөөгө малын тарттырып бербөө ушунун экөөнүн ортосунда ифрат тафрит чектен чыгуу чекке жетпей калуу ошол экөөнүн ортосунда инсан жашай турган болсо албетте инсан утукка ээ болот бүгүн токтоло турган маселебиз дагы ушул маселе боюнча урматтуу туугандар соода маселеси аллах субханала таала инсанга зарылчылык үчүн сооданы адал кылып берген алла таала куранында айтат силерге алла таала сооданы адал кылып сүткордукту арам кылып берген деп алла таала баяндап жатат демек сиз менен биз бүгүн адал соода кылып малыбызды жаныбызды баға турган болсок бала чакабызды баға турган болсок анда ал инсан эч кандай бир күнөөгө дуушар болбостон эч кандай күнөө иш кылды деп эсептелбестен балким ошол соодасынын аркасынан чекесинен тер чыкса ошонун артынан күнөөлөрү кечирилип сооп табат деп айтылган албетте ошол чек менен боло турган болсо имам мухаммад рахматул алй ушундай бир абуханифа рахматуладин экинчи шакирти болот өтө чоң аалым ошол кишиден шакирттери келип сураган экен сиз бизге ушундай бир китеп жазып бериңиз Біз ошол китепти окуп ошол китепке амал кылып аллага жакындайлы башкача айтканда суфийлик тариқасын суфилик жолун карманалы деп суранган ошондо имам мухаммад рахмату али бир китеп жазып шакирттерине ыйгарган шакирттери караса ал соода жөнүндө китеп жазылган болот анда шакирттери таң калып сурайт сооданы биз өзүбүз кылып жатабыз устаз siz, сиз биз сизден суфийлик жөнүндө аллага жакындата турган зикир ибадаттар жөнүндө китеп сурадык дегенде имам мухаммада айтты эң чоң суфийлик бул соодагерлик деп айтты кандай соодагерлик десе адал жол менен кылынган соодагерлик себеби зикир тартууда урматтуу туугандар түнкү ибадаттарды кылууда башка бирөөгө жакшы сүйлөп коюуда инсандын акчасы кетпейт кандайдыр бир даражада энергиясы кетиши мүмкүн бирок акчасы кетпейт ошондуктан ал инсанга кылуу жеңилирээк бирок кайсы бир инсан башка бирөө менен мамиле кылууда акчасы кете турган мамиледе инсан адашып калуусу мүмкүн эмне үчүн ал кыйналып бели ооруп акча тапқан. ошол акчасын башка бирөө менен мамиле кылууда бір бирөөнүн акчасын жеп коюуга же болбосо жедирип коюуга дуушар болбоштук үчүн инсан такыбалык менен соода кылыштыгы зарыл мына ошол такыбалык менен соода кылган бирөөнүн акысын жебестен соода кылган инсандарды имам мухаммадрахмат алей дүниедегі эң суфий инсандар эң аллага жакын адамдар деп айткан Al emi Teala Bakara suresinin 215. ayetinde beyan ediyor. "Ve ma taf'alu min hayrin Allah bihi alim." Siler kanday iş kılbağıla albette Allah Teala anı bilücü zat dep Allah Teala Bakara'da suresinde beyan Siz menen biz kanday iş kılbayın. Oşo soda da bolsun, sodadan tapkan akçağızdan hayır kılaylı. Birok Бұлардың барын урматтуу туугандарым алла субханала таала білуші көруші зат сіз менен біз ойлойбуз біреу көрсе деп ал инсан көрсін көрбөсүн алла субханала таала біліп тұрады ошондуктан қылған жакшылыгыбызды бір ғана аллах таала білсін балким жүрегіңізден басқа инсан билүү билсин деп бір ой кетип қалса ошол қылған амалдың жоққа чыгуусуна себепкер болып калабыз Allah Subhanahu Teala başka ayetinde mıntıp kayırlar. Ya kavmi avful mikyala vel mizana bil qist ve la tabhasun nasa eşyâhum. Hud Suresi 85. ayet. Ey kavmim Hud aleyhisselam özünün <coughs> kavmına ayıtıp jatat. Ey kavmim siler tarazılardı tolturup bergile. Başka çayetkanda бирөөгө бирдеке тартып берип атканда өтө қылдаттық менен әділеттілік менен таразыны тартып бергілі. адамдардың нерселеринен кемитпегиле адамдарға таразыда бирдеке тартып беріп жатқанда эч нерсе кемитпегиле бұл хут алейхиссаламдын өзінің каомуна болгон өкім эле мына ушул өкім дағы бізге сіз менен құран курани каримге жазылған, курани каримде ошол нәрсеге баяндап жатат урматтуу тууган эч таразыдан алдабаш керек ал эми таразынан кемітіп, таразынан алдағандар жөнүндө алла таала кандай баяндайт мутафифин сүрөсүнүн биринчи жана экинчи аяттарында 6ға чейин ушинтип баяндайт уайлуллил мутафифин мутафифин таразынан алдаған инсандарга тозоқтың төрі болсын. уайл деп уламаларыбыз екі мааниде которушкан биринчи мааниси аға тозоктун төрүндөгү азап болсын. болсун то бир өрөөн бар аны вайл деп атайт таразынан алдагандарга ошол жер болсун экинчиси бұл дүнүөдө азап болсын., демек дүнүйөдө да акыретте дагы таразыдан алдаған алдаган инсандарга азапка дуушар болуусун аллах субханла таала өкүм кылып жатат ал эми баяндап жатат таразынан кантип алдайт Егер өздері адамдардан бирдекени тартып алса толугу менен тартып алышат адамдардан бирдекени тартып алса таразы толугу менен тартып алышат егер алар бирөөгө тарты берсе анда кемитип тарты беріп коюшат өзіне келгенде көбірек тартады бирөөгө келгенде азырақ тартады. сіз билбей калышыңыз мүмкін бірақ ошол таразыны текшерип башка таразаларга салыштырып ошону менен иш кылыңыздар сиз билбеген абалда таразыдан жей бересиз акыретте сизге ошол нерсе көрсөтүлүшү мүмкүн аллахым сактасын аллах субхана таала айтып өзүгө тартып алса толук тартат бирөөгө тартып берсе кемитип тартып берет ушуларга вайил болсун ошол бир өтө чоң күн ал қиямат күн ошол күнү кайтып тирилишти ойлобойбу алар Ошол күндө бүткүл ааламдын тарбият кылуучусу болгон алла субханаа тааланын алдында турушун ойлобойбу деп алла таала баяндап жатат биз бир гана таразынан ушунчалык күнөөгө душар болуп атсак урматтуу тууганым Anda siz bizim jüreğimizde emneler keçip atat. Birönü alda aldoğu, başka birönün abroyun tögüğü, başka birönün kanın tögüğü. Uşunçalık insan gam kılıp koysa kançalık günögö tete bolup Biz bugün adam öldürdü dese, oşonday bir çoğun künö nelesetebiz. Adam öldürüp turalı. Birok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrün ayağında Albette силердин каныңар албетте силердин каныңар бир бириңерге арам сілердің малыңар бір бириңерге арам Сілердің аброюңар абийириңер бир арам деген Осыятта айтып кеткен мусулмандын бири бириге каны арам өлтүргөнгө болбойт бирок урматтуу туған біз аны чоң деп түшүнүп бири бирибиздин малыбызды жешти жеңил деп түшүнүп калганбыз бирөө таразы менен алдайт бирөө сөзү менен алдайт бирөө кайдыгер болуп алдап коет ушулардын баары урматтуу туугандар бир бирибизге арам болгон иштер кудум адам өлтүргөн кандай таразыдан алдаган кандай бул экинчи нерсе үчүнчү нерсе албетте силердин абийириңер бир бириңерге арам деген аброй бири бирибиздин абийирибизди ата тегибизди мансабыбызды тебелеп ошол инсандын өтіп кеткен аталарына какарат көрсөтүп өзүнө ақарат көрсөтүп ушундай бир элдердин арасында уяткарып абийирин төгөбүз Бұл дағы адам өлтүргөн менен барабар ошондуктан урматтуу тууган сиз менен биз ушундай деңгээлде динди мусулмандарга жеткирели Müslümanların kanı da, malı da, anın abiri de haberi bir özgü aram. Uşul derselerden bulgun bir tarazından aldı. Uşul tarazından siz kandaydır bir derecede kemçilik menen tartı verip koyuyorsunuz. Siz kudum adam öldürüp, bir önüm alınca bir önün abirin tökken bara varsınız. Oşonluktan kançalık İmam Muhammed Rahmetullahi Aleyh'e aittı. Kançalık sodagerler takva bolsa sufilik derecede jetedir. ошондой эле соодагерлер канчалык такыбай эмес болсо тозоктун төрүнө түшөт ошондуктан соодада өтө кылдаттык менен мамиле кылуу зарыл сизге бир товар келип калды ошол товар канча бир жыл туруп калды контейнериңизде анан бирөө келип сурады бул новинкабы бул жаңы түшкөнбү бул эски эмеспи бұл жаңы түшкөн бұл новинка десеңіз оша таварыңызды бар алып кетеді да барын алып кетеді ошол адам ескі десеңіз ал кетеді өзі өзү жылдан бері отырып қалғансыз сіз анда бұл сөз сізге жеңил жаңы деп қойсаңыз алып кетеді ал сіздің ишиңиз жүріп кетеді жоқ бұл былтырқы келген отставкалар дедіңіз анда товарыңыз қалып кетеді анда сіз дагы эле баягы отурасыз сөз сіздің бейішіңізді тозогуңузду чечип атат сиз новинка жаңы келген дедиңиз ишиңиз жүрүшүп кетти бирок аллахтын алдында чындыгында сиздин ишиңиз жүрүшкөн жок сиз муфлис болдуңуз муфлис дегени банкрот алланын алдында сообуңуз калбады ал эми жок эски дедиңиз эски дедиңиз ал киши албай кетип калды чындыгында сиз утукка ээ болдуңуз алла таала сизге берекени берди мына урматтуу тууган бұл дин иши бул жашоо бул аалам акылга салыштырылбайт Сіз менен биздин акылыбыз чектелген гана нерсе Аллах субханаа таала акылга эмес динге берекені койгон ошондуктан соодада айтылат сиз бирдекени сатып атсаңыз ошол сіз сатып аткан товардын сыпаттары чындыгында сиз айтып аткандай сыпатка ээ болсо сиз ошол клиентке Оша сыпаттарды айтып сатсаңыз дағы содаңыздан береке алынат деген хадис бар Сіз алдаған жоқсыз. Сіз бар сыпатты айтып Бірок ал сұраваса деле айтып да анда сіздің содаңыздан береке алынат ал сұраса айтса анда сіздің содаңызда береке болады. урматтуу туугандар мене біз менен көрек ойлойбуз көрек сүйлөп көбүрөөк сыпаттаса барбы ба, жокпу ба, ал ба, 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 ба көрек сыпаттаса содасы жүрөт мейли сиз менен менин көз карашымда жүрүшү мүмкүн бирок аллахтын көз карашында жүрбөйт ал соода анын берекеси жок береке дегенде эмне деген ошол берекеси алынган соодагерлердин акчасы же болбосо мусыйбатка жүктөлөт жөнөтүлөт же болбосо бехуда бир пайдасыз нерселерге жумшалат ошол акча ушуну айтат берекесиздик Бірок сіздің чөнтөңізде азырақ акча бар сіздің ақылыңыз азырақ деп түшүнөт бірок алла субханала таала аны пайдалуу жерге жумшашка мүмкүнчүлүк берет мына ушуну береке деп айтады. береке бұл акчанын көптігінде эмес малдын көптігінде эмес балким көп жақшы жақа пайдалуу жақа жумшалыштыгында урматтуу соодагерлер урматтуу туугандар ошондуктан келиңиз сиз менен биз тамагыбызды лукмабызды адалдайын ошондо сиз менен бизден жана урпактарыбыздан ибадаткөй аалымдар динди дүйнөгө тарката турган инсандар чыгат ал эми аби хурайра разиалах анхунун хадисинде мындай деп алейхи баяндалатейилм бир киши пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламга келди пайгамбарыбыз ал инсандан карыз эле да Öte oray mamile kıldı. Karızımda berbeysin de kattı uluk kıldı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Fahum bihi ashabuhu. Fahemme bihi ashabuhu. O şunda sahabalar radıyallahu anh hundar açısı geldi. Peygamber'e oray mamile kılgan kim bul? Cezasını bereli dedi. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da'uhu fe inne li sahibil haq mekalen. Cön koygular. Albette Ақы ээси қандай сөйлесе укугу бар деп айтты мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васаламдын сыпаты демек ақы ээси болған, қандай сөйлесе укугу бар Сізден біреу қары сұрап келсе орой мамиле қылса, сіз менен биз дагы атырылыштыгыбыз шарт емес бәлкім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдай аны угуштугубуз зарыл андан кийин Sonra qala: "Ətuhu ətuhuhu sinnan misla sinnih." Kim Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm aytdı? "O bizə verən tövünün yaşı çalıq tövünü verib qoyğla." Başqa cəhətdən də qarızı tələb qoyğla dedi səhabalara. Qalū yā Rasūlullāh, lā najidu illā amsalam min sinnihi. Yə Rasūlullāh, biz anday tövünü tapmadıq, birox çoğuraq töv var ekan bizdə. Onda Rasūlullāh sallallahu əleyhi və səlləm: "Ətūhu fa inna khayrakum ahsanukum qadā'an." аны да беріп қоя бергіле чоңураак төө болса да беріп қоя бергіле себебі силердин ичиңерден эң жакшыңар карызын жакшы өтөгөндөр деп баян кылды урматтуу тууган инсан баласы дүнйөдө жашар экен ар бир инсан карыз алып карыз берүүгө дуушар болот ошол карыз маселелеринде сиз менен биз карызды доолап барганда да жумшактык кылуу қарызды бергенде да жақшыра қылып қайтару бұл ең чоң инсанияттық милдет болып эсептелинет бизде тілекке қаршы қарыз бергенде қолыңызменен менен бересіз, алғанда бұтыңызменен аласыз Бұл мусулмандык келбет мусулмандык милдет мусулмандык жашоо емес урматтуу туған ошондуктан қарыздар адам эмне кылыш керек қайтарып жатканда жакшыраак кылып кайтарып керек жакшыраак кылып албетте қарыз берген адам беріп жатқанда шарт қойса процент үстүнө кошуп бересің бұл сүткордук бұл арам арасууллах саллалаху еи ссалам пайгамбарыбыз саллаллаху аейхи айтқандай айткандай сүткордук берүүчү дагы алуучу дагы экөө тең тозокто демек кошуп берүү максатында эмес жардам берүү максатында карыз берсеңиз андан кийин ал эч бир шартсыз қарызына қайтарып жатып кошуп беріп койсо шарият буга уруксат берет кандай эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ушинтип берген бирок сіз білесіз, ошол адам дайыма кошуп берет сизге сиз карыз бересиз ошол адам кошуп бере берет ошону билип туруп ал карыз сурабаса деле ме сага карыз керекпи деп карыз бердиңиз бул дагы арам себеби сиз билесиз аны кошуп бергендигин дагы айта кетчү маселе урматтуу туугандар карыз маселеси араб тилинде карыз жана дайын эки түрдүү болуп айтылат дайын дегени кыргызчада деле карыз болот бирок мунун сүрөтү башкачараак болот бир товар бересиз ошол товардын ордуна акча берет аркадан муну дайын дейт мунда шарият мынтип айтат сиз товар бересиз бир айдан кийин карызды бересиң башкача айтканда товардын акчасын бир айдан кийин берем десе ошо коюлган числого чейин сиз эч качан ошол карызды барып доолай албайсыз ошол мөөнөт келгенге чейин карызды доолап алганга сизде укук жок албетте карыз мөөнөтү өтүп кеткенден кийин андан кийин дооласаңыз болот бул дайын маселеси ал эми карыз маселеси акчалай түрдө карыз алуу эч бир товардын ордуна акча албай Ақчалай түрді маға 10 мін сон беріп түр, мен саға 1 айдан кейін 10 он мін сон берем деп алынған Қарыс, бұға инсан мөнет қоя албайды. 1 айдан кейін берем деп кетсе, әрттесі күні сіз барып, 10 мін сон ұнды бердес, дешке сізді ұқуқ бар. Арқадам айтат, мен саға 1 айдан кейін берем дедім әліғу десе, аның 1 айыны қойған шарты шарт болып есептел ошондуктан туугандар карыз берип жатып ошону эскертип коюңуздар акчалай түрдө карызда сен мөөнөт кое албайсың мен сураган күнү сен таап бересиң ал эми дайын товардын акчасын инсан койгон мөөнөткө коюлат ага чейин сурап бара албайсыз албетте сиз бирөөгө карыз бердиңиз ошол карыз мөөнөтүдөн кечигип кетти анда эне болот анда көптөгөн хадистердин мазмунунда келет сиз ошол карызды кечиктирип койсоңуз мейли он күндөн кийин бер десеңиз ар бир күнү ошол акчанын суммасы канча болсо ошончо акчаны садака кылды деген сооп сизге жазылат деп айтылат ошол карызды кечиктирүү мөөнөтү менен ошондуктан урматтуу туугандар бул дүнүйө бир гана ибадаттан турбайт бул дүнүйө бир гана ибадат менен бейишке кире албайт инсан ибадат жана дүнүйө экөөнү тең ата алып кетет андан бейишке татыктуу болот кайсы бир инсан бар алла менен мамилесин өтө жогорку деңгээлде түздөгөн бирок эч бир инсандар андан ыраазы емес. салам берсе алиг албайт өзү салам бербейт қарыз алса төлөбөйт орой мамиле кылат ал инсан бейиштин жытын жыттабайт Ke bir ki insanlar var, ötü adamlar mı ne ötü Kanday mamle kılsa bizde ayıtu koyat elçilikte orus beyl. Orus münez adamlar var, bardık mamlen takat takılat, böyle Allah mı ne mamlen Al beş vak namazını nokuğan emes, al oruz olsa karmagan emes, al acılığına bargan emes, al da beş tinci tinci Demek tuğandar siz mi bizim ne kılışımız gerek? Allah'tın ökümün turguzu menen çoğu сиз менен биздин ар бирибиздин укугуну беришибиз керек албетте көчөдөгү инсандардын укугун берүү жеңилирээк эмне үчүн аны бир күндө бир жолу көрөсүз же болбосо бир жумада бир көрөсүз алардын укугун бериш оңоюраак бирок жыйырма төрт саат бою чогуу болгон аялыңыз балаңыз ата энеңиз бир тууганыңыз ушулардын акысын берүү өтө кыйын жашоодо себеби сиз менен дайыма чогуу болот пикир келишпестик болот ошол учурда алардын укугун тебелебестен укугуну берип жашоо мына ушуну айтат инсандык мамиле ошол адамды инсан деп айтылат урматтуу мусулман бир туугандар кыямат кайым жакын тилекке каршы инсандар эки нерсеге фитналанган кандай эле пайгамбарыбыз саллаллаху айтқандай? Tarak tukumul fitnatan. Silerge yeki fitnanı taştap kettim. Almal, annisa, baylık, cana ayal. Uşul iki nerseden insan sağ bolsa, iki nersenin hukukun berse, al insan dünyada da akıretler burada baktılı. Hürmatı tuğandar. Hoşanlıktan, her bir insan özünün hukukun bilip, başka bir onun hukukun tevelevesten caş Abi Qatada radıyallahu anh'ı rivayet kılat. Sami'u'ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Men Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'de müntip aytıp jatkan Men sarrahu ayyunadjiyahu allahu min karbi yevmil qiyama. Kimdi? Kıyamet günündeki kıyınçılıklardan kutulu kursan kılsa. Kimdi? Kıyamet günündeki kıyınçılıklardan kutulu kursan kılsa. Oşundan kalasa kutulunu. Fal yunaffis an mu'sirin. ау кедей адам қарыз болса, ошо қарызыны жеңилдетип берсе жеңилдетип берүү деген азайтып же мөөнөтүн чозуп берсе же болбосо андан бүтүндөй кечирип салса анда ошондой кылсын деп пайгамбарыбыз саллаллаху але м рыаят кылган мына урматтуу тууган акыретибизди биз бул дүйнөдө акча менен да чечип алсак болот кантип ошол чыныгы муктаж адам карыз алган болсо ошол карызды кечиктирүү же болбосо азайтуу же болбосо бүтүндөй кечүү менен сиздин кыяматтагы кыйынчылыгыңызды алла субханаа таала жеңилдетип берет башка хадистерде келет ушундай адамды кыямат күнүндө алып барат өтө күнөөкөр болот ал күнөөкөр болуп кыямат күнүндө алла тааланын алдында периштелер алып барып мынау өтө начар адам бул тозокко ылайыктуу бирок бир амалы бар экен бул карыз берет экен инсандарга анан алар бере албай калса аны сурабай коет экен алла Субхана таала аны ұғып тұрып, бүтіндей қылған күнөөлөрүн кечирилсин ал бейішке татықты болсын деп айтады. я рас я аллах периштелер сұрайды. Бұл қандай, ушул эле қылған амалы менен ушунчалыкпы десе алла таала айтады. Бұл өзүнчө бул эмне болып, берешен болып жатады. Біз аға қарағанда да берешенбиз ал бейішке түссін деп айтады. урматтуу туугандар берешендік инсанды бейішке киргизет Қандай берешендік? Берешендік десе досыңыз той қылса, мені көбүрөөк тона кошсун деп айтсын элдер деп көбүрөөк тойго кошумча кошсуңуз береке эмес балаңызды үйлөп жатып он машинаны загска чыгарып коюшуңуз берешендик эмес балаңызга сүннөт той кылып жатып улак беришиңиз берешендик эмес урматтуу тууган булар бидаат динде жок нерселер инсандын берешендүүлүгү инсан тапкан байлыгын биринчи алла тааланын өкүмүн тургузууга орозосун ажылыгын зекетин тургузууга андан кейін мұқтаж адамдардың мұқтаждығын бүтүрүүгө жұмшаған адам мына берешен адам тилекке қарсы бүгінгі күндө көптеген туугандарыбыз көптөгөн достарыбыз бай бирок біз суктана тұрған бай емес. андай байлықтан Алла субхана таала өзі сақтасын. ал өтө чектен шыққан байлық эмне үчүн аллахтын өкүмүн тургуза албаган байлык бул фираундын байлыгы ажылыкка бардыра албаган байлык бул өткөн заалым падышалардын байлығы. урматтуу тууган сиз менен биз канчалык колубузда алла таала берген байлық болсын, Ошоның баарын бир гана диндин көтөрүлүшүнө салым коюшштугубуз зарыл бидияттын динсиздиктин көтөрүлүшүнө эмес биздин жашообуз тилекке каршы улак загс той сүннөт той башка той үйлөнүү той үй той машина той эмне үчүн урматтуу туған эмне үчүн ушундай бидияттарды кылууга биз жаралғанбыз жок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бір тойға рұқсат берген сен үйленгенде бір қой менен болса дагы елді шақырып қой үйленгенде бир қой менен сүннөт тойыңыз загс тойыңыз басқа тойыңыз улақ тойыңыз бұлар жоқ урматтуу тууган шариятта келіңіз сіз менен біз динди бекем кармап берели урпактарыбыз бейішке татыктуу жашасын келіңіз сіз менен біз құран хадис менен жашайлы урпактарыбыз тозокко түшпөсүн аллах субханала таала Сізді, бізді, бізден кейін келе турган барығын құран куран өкүмү менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи аламн хадиси менен жашаган такыба инсандардан алейкум ва рахматуллахи уа баракатух